Ben senin hiçbir şeyin. Эмне кылып жумуш кылып атасың? Ушул да кыстың кылган жумушубу? Сага канча айтып аттым, үйрөнө албайсың го деги. Жетпейби же? Кыз сиягы жок десе. И апа, мен мындан кийин дагы көп жакшыраак жумуш кылам, эч качан сизди уят кылбайм. И жаным десе, алтыным болчу, түшүнөт бүттүгү менин. Кечирип койбой, катуу сүйлөп алсам. Эми мен да жардам беришим керек да сага, унутуп койгон турбаймынбы? Ке, алтыным. Сага жардам берем. Hayallerimdeki o insan, ben senin hiçbir şeyin. Ben seni günlerce, aylarca, yıllarca bir ömür bekleyenin.